Саламат сары урматуу көрүүчүлөр. Бул кичинекей видео роликте биз местный пластиканы ойноп көрөлү. Аны баштадык. Биринчиден мыякта флаг рисование деген кнопка бар. Бияктан мынакей согласование сейл басып коебуз. Эми диафрагма ребро анан кийин стена келип кетет да. Ребро. Так. Мындай виксбок кылып койдум. Мына көрүп атасыңар, мына X өзү мындай сол жакта же оң жакта туруш керек. Андан көк бул Y. Y үстүнө же астына караш керек. Опция тандалабыз. Мында пластина деген кнопка бар. Мынакей. Экинчи параметрге x1 x0 y деп жазат экенбиз. Эми текшерип көрсөк бизде x же оңго же солго карап турат, а y үстүнө же астына карап турат. Эми диафрагма оңдогондон кийин плиталарды оңдойбуз. Плитага фундамент, плиточный фундамент, лестница там берет. Вид сверху волал. Общий стандарт. Вяхта x1 вот. Ой, что? Указатель z, x, o, z, вот, 0, z. Окей, да, стал. Энтешер осак вот. X'ы оңго же солго караш керек, Y үстүнө же астына. Окшоп атабы? Азыр Ctrl деп басайлы. Жоопат. Мына баш керек экен минусту. Минус бассак троллинг калды. Мына ошентип местный пластинаны оңдодук.